Болду. Ак Шуңкар командасынын командиримин. Кандай? Мен өзүм 60тамын. Шулар Сиз менен биринчи ойноп- ойноп атасызбы футболго? Биринчи ойноп атам. Кандай экен? Жакшы, бул футболго ойногон эң жакшы экен. Мен башым ооручу эле, давлениям 210го чыгып кетчү үйдө. Давлениям түшүп кетти да азыр. Да? Давление ойногондон түштү. Футбол ойногондон кийин түштү. Жакшы болду. Энди ошого футбол ойноп атам да, калбай. Небере чөбүрөлөрүңүз барбы? Неберелерим бар. Кудайга шүгүр, 10та неберем бар, чөбүрөм жок алы. Эки келин, эки кызым бар. Эки балам бар. Кудайга шүгүр, чалым жок. Ушулардын немесин көрөйүн, убайымын көрөйүн. Ушу баардыгыга ден соолук, узун өмүр, силерге дагы узун өмүр, ден соолук, бала чакаңар менен эсен аман ойноп күлүп жүрө бергиле. Эмки жылы ушул убакта дагы көрүшөйүк.